Правоохранительных материалах уголовного дела меру пресечения Саленова Жеңишбековна в виде подписки о невыезде до вступления приговора в законную силу оставить без изменения, после вступления приговора в законную силу меру пресечения отменить. Приговор может быть обжалован в апелляционном порядке в Бишкекский городской в течение 10 суток через Ленинский районный суд, председательствующий Касымбеков. Постановление 10 октября 2010 года, город Бишкек, Ленинский районный суд города Бишкек, состава председательствующего Касымбекова, при секретаре с участием прокуроров Мусурманкулова, Тагаева, адвоката Жакупбекова, Жумакова, общественного защитника Садыкова, рассмотрел в открытом Силердин жасаган ишиң эмес, Кудай жасаган. Кудай деген бар. Кудайда бул эчтеке жок. Кудай жасалап калсын силерди. Өзүңө. Өзүңө чыгат. На этом судебное заседание объявляется закрытым. Копию приговора судебных актов можете получить в течение 3 дней. Өлүмдү гана өлөйүндөр. Кудай жасаганды берсин. Кишинин жасасы эчтеке эмес. Силерди Кудай жасаласын. Позор всей судебной системы. Вот это вот табличка. Позор. Позорил, судьи. Подорвал окончательно доверие ко всем судам и судебной системе нашей стране. Кудайдын жасасы берсин буларга. Беспредел, Кишинин беззаконие. жасасы эмне? Кудай жасасы. Вот такие люди – позор для системы. Они понесут ответственность по закону. Они не избегут исторической ответственности, потому что осудили совершенно невиновного человека. Да, ладно, да, ладно. Позорники. Аида Салянова 5 жылга соттолду. Өкүм кызы 14 жашка толгондо күчүнө кирет. Жогорку Кеңештин оппозициялык Ата Мекен фракциясынын депутаты Аида Салянова күчөтүлгөн режимде 5 жылга эркинен ажыратылды. Ага карата мүлкү конфискацияга алынсын деген прокурордун өтүнүчүн да сот канааттандырды. Мындай өкүмдү бүгүн 10 октябрда Бишкек шаарынын Ленин райондук соту чыгарды. Сот Кубанычбек Касымбеков баса белгилегендей, өкүм Салянованын 2 жаштагы наристеси 14 жашка толгондо күчүнө кирет. Өкүм менен макул болбогондор 10 күн ичинде шаардык сот аркылуу даттанууга укуктуу. Айта кетсек, 2016 жылдын декабрь айында Саляновага кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Ал юстиция министри болуп турганда кылмыш жасагандыгы үчүн издөөдө жүргөн Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясын узарткан деп айыпталган. Прокурор соттон Салянованы 8 жыл эркинен ажыратып, мүлкүн конфискациялоону суранган. Получили приговор. Судья Ленинского суда Касымбеков Камчыбек сегодня огласил приговор в отношении депутата Жогорку Кенеша Аиды Саляновой. В приговоре указано именно 5 лет лишения свободы со срочкой по достижении 14-летнего возраста младшего ребенка. То есть еще в приговоре почему-то я не пойму, с чего взял судья и указал, что Елисеев, возобновив лицензию, открыл консалтинговую фирму в Латвии. Вот здесь вообще отношения никакого не имеет, так как он открыл эту свою фирму, свой сайт за 2 месяца до возобновления лицензии. Это уже в материалах дела есть, это уже установленный факт, но судья почему-то сослался на этот довод гособвинения. даже не посмотрев приобщенным материалам защиты, что именно мы где показали все полностью, все пробелы, какие есть в следствии, и что это дело было полностью сфабриковано и направлено именно против точно прям Аиды Саляновой за ее мнение, потому что сегодня осудили человека за мнение. Другого здесь я не вижу факта. А сколько на сегодня ребенку? Насколько я знаю, 2 годика. Кыргызча айтып берип болсочу. Адвокаттар дальше не Да, Да, соответственно, конечно, сейчас мы переговорим и дальнейшие комментарии можем пояснить, что дальнейшие наши какие действия будут. А так, соответственно, конечно, мы будем обжаловать все действия вот этого неправосудного решения. И оно было, я считаю, заведомо неправосудным решением. Сегодня, 10 октября, Ленинский суд, город Бишкек, столица Кыргызстана. Вообще беттери жок да. Наалат буларга. Асылбековго наалат! Асылбековго наалат! Как можно согласиться? Он читает решение и говорит о том, что Елисеев на основании этой лицензии открыл консалтинговую компанию. Мы доказали, в интернете показали, что вот эти консалтинговые компании, о которых якобы обвиняют Елисеева, который открыл на основании лицензии, она была открыта раньше на 2 месяца. Как он мог открыть на основании этих лицензий? То есть консалтинговые компании он открыл в апреле, а лицензию берет только в июне. И это решение он сейчас зачитал. И так бессовестно. Это просто наглёж. Возмутительно. До чего дошла наша судебная система, выполняя приказы сверху? Я так понимаю, в течение 10 дней будете подавать? Обязательно, обязательно. Обязательно. Да. Тиги азыр чечим чыгарып атканда окуп атпайбы. Тиги Елисеев консалтинговый компания ачып алды ушунун негизинде деп. Анан биз сотто түшүндүргөнбүз да. Далилдерди алып келгенбиз. Консалтинговый компаниялар лицензияны алаардын алдында да 2 ай мурун эле ачылган. Анан кийин лицензия алынган. Кантип анан алардын ортосунда взаимосвязь бар да? Ушундай кызыктай чечим чыгарып койду, даже невозможно. Эми бул өзүңөр билгендей 4-5 айдан бери келаткан сот, ошол сот процессинде бир да далил чындык болгон жок булардын берген далилдери. Бул жерде Салянованын эч кандай күнөөсү жок болуп чыкты. Анткени бир эле нерсени караганда, мисалы үчүн, ошол эле Елисеев 13-жылы соттолгон, 13-жылы соттолуп, ошондо ана чечим чыккан. А лицензия берилген жыл ал 10-жыл болуш керек. Демек, бул саясий куугунтук эле, ошентип эле түшүнсө болот. Андан тышкары 5 жыл жана конфискация дейт. Конфискацияны кайсынысына конфискация кылат? Бул мамлекетке эч кандай зыян келтирбесе, бюджетке зыян келтирбесе, жөн эле тиги мурунку практикада эле элдин мүлкүн алганга мындай көнүп калышкан. Бул сот дагы ошондой туура эмес чечимди чыгарып койду.